Тыршаевич, кылмыштуулук боюнча мына азыр министрлердин күчү жетпей калды бугач. Сиздин деңгээлиңизге алып чыгайын, эгер сиз дагы карабасаңыз, анда президенттин деңгээлин алып чыгыш керек болот. Мына көпчүлүк кылмышкерлерди ордуна койдуңуз. Фарм мафия менен бензин мафияны токтотуңузчу. Булар наркобарондордон өтүп кетти да. Сизге сунушум. Түшүндүм, түшүндүм. Анан сырткары болдубу же? Жобирейинби же түшүндүм, болдубу? Жооп бериңиз. Эми урматтуу депутаттар, Шайлыбек Карыбекович, кылмыштуулук боюнча өзүңүздөр билесиздер, бир жыл мурда кандай акыбалда болчу? Жакшы билесиздер. Бир жыл мурда кылмыштуулук боюнча мамлекетибизди бүт кылмышкерлер ороп алган эле. Айрыкча уюшкан кылмыштуулуктар ороп алган. Түштүктө өзүнчө мафияласы бар, түндүктө өзүнчө мафиясы бар. Кылмышкерлер бири вор закон болуп, бири положенец болуп бүт Кыргызстанды ороп алды эле. Керек болсо мамлекеттик кызматкерлерди, депутаттарды жана мамлекет ишканаларга косула башташкан. Бүгүнкү күндө андай жок, билесиз. Андай жок. Азыр бир уюшкан кылмыштуулуктун мүчөсүбү, жетекчисиби, башкасыбы башын көтөрүп көрсүн, башын жан чыйбыз. Бир дагын уюшкан кылмыштуулук башын көтөрө албайт. Жок, мына фарм мафия, фарм мафия боюнча токтотосузбу? Нарын? Фарм, фармакология боюнча. А, фарм мафия боюнча. Фарм мафия боюнча моундай, бул уюшкан кылмыштуулукка кирбейт. Бул элдин финансылык мафияга кирет, мен бул боюнча эки ой айтып берейин. Фарм мафия боюнча бул жерде мамлекеттик өзүбүздүн кызматкерлер департамент лекарственного обеспечения деген бар. Ушулар өздөрүнүн функциясын аткарбастан кайрадан баягы кылмышкерлер менен сиз айткан кылмышкерлер менен чогулуп алып туруп элдин канын соруп атышат. То есть мамлекет өзүнүн функциясын аткара албай калган. Мамлекет. Мамлекет өзүнүн функциясын аткарып, ошол дары дармектерди защита кылып, ошолордун арзандуулугун камсыз кылып, доступтуулугун камсыз кылбастан, булар наоборот, ошолор менен кошулуп алып туруп, кымбаттуулугун камсыз кылып, ошолордон взяткаларын алып, ошолорго жанагы уюшкан финансылык мафияны түзүшкөн да. Бүгүнкү күндө биздин ГКМБ тараптан фарм мафия боюнча биз толук бойдон контролго ала баштадык. Себеби кандай болгон? Себеби мына Кыргызстанда бир чоң мафия компания бардык башка мамлекеттердеги фарм заводдор менен контракттар түзүшөт дагы биздин Кыргызстандын компанияларын түздүрүшпөйт. Алар алып келген баалар Турцияныкы менен биздикин салыштыра турган болсок 5 эседен 10 эсеге чейин кымбат дарылар болуп кеткен. Мунун баардыгы элдин жонунан жон терисин кыйып алып атышкан да. Бүгүнкү күндө буларды биз толук көзөмөлгө ала баштадык. Ошол эле департамент лекарственного обеспечениеден 3-4 специалисти азыр биз СИЗОго отургуздук. Ошо фарм компаниялардын чоң мафиялардын бир экөөсүн СИЗОго отургуздук. Бирок бул чек эмес. Себеби биз баягы специалисттерин эле кармадык. Бул жерде директори бар. Зам директори бар. Департамент лекарственного обеспечения. Жана министерство здравоохранениянын жетекчиликтери бар. Буларга да жетебиз. Эгерде булар токтотпосо ушунусун, жетебиз, алар дагы мыйзамдын алдында жооп беришет. Фарм мафияны биз азыр толук көзөмөлгө алдык. Мына депутаттардын арасында дагы, мамлекеттик чоң кызматкерлердин арасында өздөрүнүн фарм компаниялары барлар көп. Мурдагы министр мына жанагы Космосбек Чолпонбаев деген. Ошонун бир тууган карындашы бар экен. Алар толук бойдон ушул министерство здравоохранения деңгээлине чыгарып алышкан мафияны. Демек биз аны түшүрүшүбүз керек. Биз аны түшүрүшүбүз керек. Элге доступный лекарствону дары дармекти жеткизип беришибиз керек. Ушул биздин негизги милдетибиз. Кудай буюрса биз муну менен бул милдетти аткарабыз. Жакынкы күндөрдө мына жакынкы бир мен ойлоймун октябрь айы ичи Кыргызстандагы баалардын фарм баалардын то есть дары дармектердин баасы резко түшөт Кудай кааласа. Түшүшөт. Рахмат. Ийгилик каалайм ошол элибиздин ден соолугу үчүн күрөшүп атканыңызга. Акылбек Сөөнбекович, сөзүңүздө Алла Таала деп сүйлөп атасыз. Биз сизди колдоп берели. Алладан корккан адам каржыга кол салбайт. Калган министрлериңиз каржыга кол салса, камчыланып колуна чабыңыз.